Мен үчүн эл журт катары, калк катары, дүйнөдө канча калктын мекенинде жок жери жок да. Өзүбүздүн мамлекетибиздин бар болгонуна, жерибиздин бар болгонуна мен сыймыктанам. Эгемендүү мамлекет болгонубузга абдан сыймыктанам. Мен үчүн бул биринчиден бул калк үчүн эң чоң жетишкендиктин бири болот. Экинчиден эң чоң жетишкендиктер бул салыштырмалуу болот окшойт да. Орто Азия мамлекеттеринин ортосунда эң демократиялык, анан эң чоң сөз эркиндиги бар өлкөлөрдүн мындай салыштырмалуу биринчи орунда биз турат окшойбуз деп мен ойлойм. Бул менин жеке өзүмдүн ой пикиримде. Дүйнө жүзүнө салыштырмалуу кээ бир мамлекеттер 150 жылда 300-400 жылда калыптанган. Кыргызстан эгемендүү болгону мына быйыл 31 жыл болуп атат да. Бул бир четинен аз көрүнөт мүмкүн. Кээ бирөөлөргө мындай эми биздин өзүбүздүн мындай улутубуздун ичинде шашмабыз. Бүгүнкү күндө Европада жашабыз керек же башка өлкөдөгүдөй болуп жашабыз керек дегенде ал мамлекеттердин тажрыйбасы башкача болгон да. 150-300 жыл болгон. Мен ойлойм, биздин Кыргызстандын келечеги жашылыктардын баары буюрса реалда деп ишенем да.